Ассалому алейкум, видеоблог кылып атам, 152 KG деген. Уруксат болсо, сүрөткө тартып койсом болобу дедим да. Жөн эле карапайым адамдарчы, мына сиздей болуп. Блогум ушу биринчи жолу болот да. Болобу э? Баарына бирдей суроо берем да: ушу бактылуу жашоо, бактылуулуктун сыры эмнеде экен деп. Ушу сиздин кыска болсо оюңузду угуп кетсем болобу? Азыркы көрүп аткан ушул заман, ушул доор, ушул көз ирмем сенин бактың. Себеби көзүң көрүп атат, тилиң сүйлөп атат, бутуң басып жүрөт. Ушунун өзү бакыт. Бирок аны сезбейт адам. Көрбөй калган кезде сезет кандай кечээ бактылуу. Мисалы, азыр биз экөөбүз кирип, бир 300 сомго могу жерге кирип тамак ичип алсак, биз өтө бактылуубуз. А бирөөлөр 3000 сом менен дагы бактысыз. Бедные не от того бедные дейт, они ненасытные, от этого бедные дейт. Ошондой. Дагы ким дедиң атыңды? Арыстан. Арыстан. Чоң рахмат сизге. Арыстандай бол, мындай бир бактылуу бол.